Барыңыздарга салам. Эфирде тамаша тор рубрикасы. Бүгүн биз сиздерге Нуралынын кенжебектин жардам аркылуу шаар тургундарын тамашага салып көрөбүз. Ооба, достор, чынары айткандай, биз бүгүн Бишкек шаарынын тургундарын жөнөкөй эле бир телефон аркылуу тамашага салмакчыбыз. Ал кандай тамаша болот десеңиздер, анда кызыктын баары алдыра. Биз менен чогуу болуңуздар. Алло. Брат, кайыктасың? Тесиби. Алло, брат. Кайыктасың? Не? Эй. Майка просто кесирип, нервный болуп кеттим, Майка. Не, ну а я-то при чём? Эже, бир секундка чалып алсам болобу, же кайдасың да эле? Ошка. Эй, ошка. Сиздики да. Салам алейкум, брат. Ошка, чалып алгың барбы? Алло. Кайыктасың? Не? Чоңсуз, бир мүнөткө уруксатпы? Ошка, чалып алгың барбы? Бир секундка. Алло. Кайыктасың ай? Не? Жынды болбу че? Канча убакта келип каласың? Кечиресиз эже, ошко чалып алгың болобу же бир секундка эле? Кайдасың деле билип алайынчы эже. Канча убакта келесиң? Жынды болбу че? Эй, эмне кылып атасың? Эмне кылып атасың? Шаар тургундарын тамашага салып көрдүк. Мына достор, өзүңүздөр көргөндөй эле Бишкек шаарынын тургундары ушул телефондун тамашасына кандай реакция алган баарыңыздар билип алдыңыздар. Бул тамаша сиздерге жаккандыгын үмүттөбүз. Сиздер менен мен Чынара Бишеева, Эрлан жана Нуралы. Замана студиясы, Коомдук биринчи канал.